Мен көптөн бери ойлоп көрсөм, биз тоого чыга элек экенбиз. Эмки дем алыш күнү тоого чыгып келсек, кандай дейсиңер? Ой, сонун болот, уулум. Сонун болмок, ата. Чогуу баарыбыз тең эс алып келели таза абада. Балам, бул сүйлөшүүлөрүбүз сага жакпасын билебиз, бирок ошентсе дагы сен кайсыл окуу жайга тапшырарыңды билип, керектүү документтерди алдын ала даярдашыбыз керек, туурабы? Ооба, даярдап коюшубуз керек. Карачы, кандай убакыт өтүп кетти, билинбей эле. Ата, апа, мен ошол универди жөн эле койбоймунбу, чын эле. Андан көрө мен жумуш таап иштейин, анан силерге бир аз болсо да жардам берем да. Кандай дейсиздер? Туура эле болот болуш керек. Балам, апаң экөөбүз талашып тартышып бир чечимге келе албай атабыз, туурабы? Мен ойлойм, сен эл аралык мамилелерге тапшырууну каалайт элем. А мен болсо медицина тапшырса дейм. Менин баламан мыкты медик чыгат, уулум. Документтериңди даярдайлы ошого. Кыскасы, балам, биз чындыгында биле албай турабыз, бирок сен кай жака тапшыраарың өзүң билесиң. Каяка тапшырасың? Чын эле, андан көрө иштейинчи. Азыр эми ошол акчаны каяктан табмак элек? Бир аз болсо да силерге жардам берем. Азыр. Уулум, мынакей. Бул эмне? Биякта көрүнөбү канча деп? Ооба, балам, бул банктан. Балам, сен төрөлгөндө эле апаң экөөбүз сенин келечегиң жөнүндө ойлоно баштаганбыз. Анан сенин келечекте окуу жайыңа акча чогулталы деп чечкенбиз. Мына 18 жылдан бери жакшы эле акча топтолуптур. Бул болсо, балам, чет өлкөгө окууга тапшырып же болбосо саякаттаганыңа да жетет.